Семирткен дарысын айтып коюңузчу дейт. Семирткен. Альбен. Так, ушул эмне эме болду да. Илгери адамдар ачкачтыктан өлүшү эле экен, азыр адамдар токчулуктан өлүп атат. Мурун адамдар бир кичине бир тамактап эптеп жесем дечкен, азыр биз тандап жеп атабыз. Мурунку адамдар, субханалла, арпа нан болсо да эптеп таап жечкен, азыр болсо, субханалла, биз диетический тамак жеп атабыз. Бул көпкөндүк да. Көпкөндүн мындай чоң точкасына жеттик. Кесири тийбесе экен деп ойлой берем кээ бирдечи. Шүгүр айткан бай болот э. Эмне Кудай берсе, шүгүр айтпайбызбы? Чын. Мурун бир айылда бир эле эме бар болчу, бир эле машина ал жердечи. И то ошол бүт бар, ода сөөк ошол алып барчу, тиги больницага ошол алып барчу, короче, баары ошол алчу. Ал таң калам, ошондой кишилерге Кудай машина берип койчу экен да. Мындай жүрөгү мындай ачык адамдаргачы. Азыр болсо баарыныкында бар, түн ичинде жеткизип койчу десең, бензин жок дейт да. Полный бак болбосочу. Адамдар эмне алып баратат, түшүнбөйсүң.